Şimkent kalasında jalpı dini ahval turaqtı. Bırak bizler DRT jaŋağı jat dini ağım ustanbaytın azamattar jok dep müldüm aytpaymız. Meşitke kelip olardan kelip ketuimiz kızganbaymız. Her kelgende bir azamatqa bir nasihat aytıp ketetin kızganamız. Kelet kelette kelgende tınış kelip tınış ketpeydi qoy. Qasında oturgan azamatqa jalap kelip negizinde sünnet osılay namaz oku kerek. Ana imamdarın oku atkan jaŋılas. Olar köp nerseni ayta almaydı. Мен негизи мына китептен карасаңыз, мына пайгамбарыбыз булай окуган деген сыякта кылып, ашин келип кеткенде бир азаматтын оюн бузуп кетет го. Ол азамат кийинге бизге миң суроо коёт. Сиз неге сүннөт менен жүрмөйсүз? Пайгамбарыбыздын жолуна неге узактайсыз? Биздики де пайгамбарыбыздын жолу. Биз Ханафи мазхабы аркылуу түшүнөбүз. Имам Азам Абу Ханифа өзү бир пайгамбар эмес ол. Пайгамбардын жолун анализ жасап, бизге түшүндүрүп, кайсы сенимдүү жол экенин, кайсы дүрүс экенин үйрөтүп кеткен адам. Эң биринчи осуну колго алган аз не оламалардын бири, имамдарыбыздын бири. Сол үчүн олдун кисини сынауга хакыбыз жок. Ал эми кийинге келген адамдар өзүнүн оюн кошкан. Кыйын кып түшүнөт алар. Неге сиздер күрдүүлү кыз жүргөнсүздөр деп дейт. Бул салафилик менен жумуш жасоо бул оңой жумуш эмес. Абдан боюна, канына, жанына, үйүндөгү айыр бала чагасына чейин үрдүскө айналдырып жүргөн дүйнө да анын. Бирден бар, но дурус эмес десеңиз анын калыптуу жагдайынан чыгуу кыйын. Образга кирип кеткен. Баарынча образга кирип кеткен. Бирден бирөөдүн күн келип алып, аны ойбой деп, келе ээлик деп кетип, сонун баарлык маданиятын салтын өзүнө жогустуруп, өзүнүн агыстырып коюу, салт-дастурун агыстырып коюу дурус эмес нерсе. Баарлык жерде шаригый да дурус эмес нерсе. Ар эл өзүнүн мусулмандыгын, өркениетин өздөрүнүн маданият аркылуу көрсөтөт. Ал ал маданияттан ажырап калуу, ал керисинче өзүндүк пикирден ажырап калуу менен бирдей.